Ассалому алейкум, туугандар! Сөлжанды кышка кандай кылып киргизебиз деген суроого мына менин Мамбет деген иним жооп жазып, момундай кылып, бурт кылып жасап коюптур. Туурасы 5 метр, узунасы 10 метр, бийиктиги 2 метр кылып, кыкты ушундай кылып эле курган кылып үйөсүздөр дагы, үстүнө чөп жаап туруп, суудан берип, 80% кылып нымдап, жуубайсыздар, нымдайсыздар. Нымдаганда деген кандай болот? Суу куюп туруп токтотосуздар, 3 сааттан кийин дагы суу куясыздар, дагы токтотосуздар, 3 сааттан кийин дагы суу куюп токтотуп, ошондо аябай нымдалат. Анан мына ушул жерге эле бир башынан эле картошканы отургузгандай кылып эле сөлжанды көмүп коесуздар, үстүнө суу куюп туруп. Болду, ушуну менен зимний бурт ушул. Кимге ушундай зимний буртту жасашты үйрөтүш керек боло турган болсо, мага видеодон сабактар керек десеңиздер, 0550 20 00 07 номерге «Видео сабактар, сөлжан» деп же «Биогумус» деп жазып койсоңуздар, мен силерге ошол видео сабактарды жөнөтөмүн. Алгачкы баштай турган сабактар бар, кандай кылып баштаса болот. Анан, туугандар, кимге жакшы ушул оригинал жакшы сөлжан керек боло турган болсо, 0550 20 00 07 номерге кайрылсаңыздар, баардык райондорго жеткирүү бар, жеткирип беребиз. Анан дагы үйрөтүп да беребиз кандай багышты. Мына, туугандар, баштаңыздар, баардыгыбыз ушул органикалык жер семирткичтерди чыгарып, өзүбүздү органикалык тамак аш менен камсыз кылайлы.